Кыргызстанда соңку бир күндүн аралыгында коронавирус илдетин жуктурулган 11 адам каза болду. Ушул менен коронавирус жуктурулуп каза тапкандардын саны 160 кишини түздү. Ал эми бүгүн дагы 439 кишинин коронавирус жуктурулганы белгилүү болду. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова брифингде билдирди. Алар Бишкек шаарында 172, Чүй облусунда 70, Ош шаарында 53, Ош облусунда 30, Жалал Абад облусунда 32, Баткен облусунда 66, Ысык Көл облусунда 14, Нарын облусунда 1, Талас облусунда 1 учур катталды. Ушту менен республика боюнча коронавирус жуктурулгандардын жалпы саны 11977 жетти. Өткөн сутканын ичинде пневмония оорусунан 74 адам каза тапты. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова билдирди. Анын айтымында Бишкекте 17 адам, калган 57 өлкөнүн башка аймактарында катталды. Ушуну менен март айынан бери пневмония жалпы 571 кыргызстандыктын өмүрүн алды. Ошол эле учурда бир күндө өткөнү сезгенген оорудан 493 адам айыккан. Ал эми жалпы жоонунан 3415 адам сакайып чыккан. Акыркы суткада 105 медкызматкер коронавирус жуктуруп алды. Алар Бишкек шаарында 25, Чүй облусунда 13, Ош шаарында 19, Ош облусунда 14, Жалал Абад облусунда 5, Баткен облусунда 21, Ысык Көл облусунда 8 медкызматкер илдетке кабылды. Ал эми бир суткада 6 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 1980 учур катталды. Алардын ичинен 576 медкызматкер ооруканалардан айыгып чыккан. Ноокаты райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун жетекчиси Айчүрөк Келдибекова 55 жашында көз жумду. Ал Ноокат райондук ооруканасында COVID-19 илдетине чалдыккан адамдарды дарылап иштеген. Бул тууралуу анын кесиптештери Азаттыкка билдиришти. Азырынча дарыгердин өлүмүнүн себеби аныктала элек. СПИД менен күрөшүү боюнча Ош облустук борборунда башкы дарыгердин орун басары болуп иштеген Айчүрөк Келдибекова быйыл март айында Ноокатта санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборун жетектөөгө дайындалган. Кесиптештери марқум коронавирус илдетинин жайылышына жол бербөө үчүн жан үрөп иштеп жүрүп кете бергенин эскеришти. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын 5-чи курсунун студенти Адинай Мырзабекованын дүйнөдөн мезгилсиз кайткандыгына байланыштуу анын үй бүлөсүнө жана жакындарына көңүл айтты. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма сөз кызматы маалымдады. Мамлекет башчы учурдагы оор кырдаалда кадрлардын жетишсиздиги ыктыярчыларды, алардын ичинде медициналык факультеттердин жогорку курстарынын студенттерин ишке тартууга мажбур кылганын белгиледи. Жаштыгына карабай бүгүнкү күндүн бардык оош кыйыштарын татыктуу көтөрүп келе жатышат. Тилекке каршы бүт өмүрү аялды болгон жаш адисибизден айрылып отурабыз. Адинай Мырзабекова мекендештери, курсташтары, достору, туугандары жана жакындары аны таанагандардын эсинде өз мезгилинин баатыры катары түбөлүккө кала берет, деди Жээнбеков. Оройсан Екатеринбург шаарынан ал жакта иштеп жашап жүргөн кыргызстандык 2 дарыгер, 2 фельдшер жана медайым коронавирус инфекциясы жана өпкө сезген иши илдети менен ооруп жаткан бейтаптарды дарылап жаткан кыргыз медиктерине жардам берүү үчүн келишти. Бул тууралуу коронавируска каршы ыкчам штаб маалымдады. Алар 14-июль күнү Екатеринбург Бишкек каттамындагы чартердик учак менен 186 кыргызстандык жаран менен чогуу учуп келишти. Кыргызстандын медициналык мекемелерине практикалык жардам көрсөтүү үчүн Оройсадан буга чейин 80ден ашуун ыктыярчы медик мекендеш келген. Жакынкы мезгилде Новосибирск шаарынан жана Туркиядан да дарыгерлер тобу келгени жатат. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов жакынкы күндөр өлкөдө дары тартыштыгы жоюлат деди. Ал мындай пикирин 14-июлдагы онлайн брифингде билдирди. Анын айтымында өлкөдөгү таңкыстык коомчулук дүрбөлөңгө түшүп, айрым жарандардын ашыкча дары алып баштаганын, алып сатарлардын кызыл кулактарынан улам пайда болду. Учурда өкмөт бир нече өлкө менен сүйлөшүп, учак менен дары алып келүү боюнча иштерди жүргүзүүдө. Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Нигматович Арипов менен сүйлөштүм. Ал жерде гепарин өндүрүшү бар экен. Бир жуманын ичинде ал жерден 30,000 таңгакты келип иши менен алып келүүгө сүйлөштүк. Жакынкы күндөрү таңкыстык жоюлат, деди Боронов.
14 июльда Бишкекте кол коюлган келишимге ылайык Жапония социалдык өнүктүрүү программасынын алкагында Кыргызстанга 500 миллион иен бермек болду. Келишимге Жапониянын Кыргызстандагы элчиси менен Кыргызстандын финанс министри Бактыгүл Жээнбаева кол койду. Жапон элчилиги тараткан маалыматта учурдагы коронавирус инфекциясы жайылган кырдаалды эске алып, Жапон өкмөтү Кыргызстанга жогорку сапаттуу медициналык жабдууларын алып бермек болду. Жабдуулар коронавируска чалдыккан адамдарды дарылап жаткан бейтапканаларга бөлүнүп берилет деп жазылган. Өкмөттүн маалыматына ылайык, Кыргызстан пандемия шартында эл аралык донорлордон 627 миллион доллар алат. Мунун ичинен 321 миллион доллары буга чейин алынган. Калганы күтүлүп жатат. Жалпы 627 миллион доллардын 26% грант түрүндө берилет. Бул 166 миллион долларга жакын акча. Калганы жеңилдетилген насыя түрүндө 10 жылдан 20 жылга чейинки мөөнөткө берилет. Коронавирус расмий каттала элек Түркмөнстанда 23 июлга чейин поезд каттандары токтотулду. Анын себебин Түркмөн темир жолдору ишканасы түшүндүргөн жок. Бир күн мурда бийлик жарандарды көчөгө чыкканда өпкөгө чаң киргизип албаш үчүн бет кап тагынып жүрүүгө чакырган. Бийлик коронавирус жуктургандар жок экенин билдиргени менен ооруканалар өпкөсү кагынгандарга толуп калганын, алардын ичинен көз жумгандар көп экенин кабарлап келет. Ошондой эле өлкөнүн айрым аймактарында бейрасмий карантин жарыяланып, кээ бир өндүрүш ишканалары жабылган. Чүйдө коронавирусту жана пневмонияны алдын алуу максатында үймөй кыдыруу уюштурулат. Бул тууралуу 14 июлда коронавируска каршы республикалык штаб кабарлады. Штабтын маалыматына караганда облус жетекчиси Алтынбек Намазалиев чыгарган буйрукка ылайык кыдыруу учурунда ооруп жаткандар аныкталып, аларга кеп кеңеш берилет. Анализ жүргүзүлүп, коронавируска жана пневмонияга чалдыккандардын көбү ооруканага абалы оорлоп кеткенде гана барып жаткан аныкталды. Көбү үйдө жатып өз алдынча дарыланып начарлап кеткенде дарыгерлерге кайрылып жатышат. Элге маалымат жеткирүүдө WhatsApp жана Telegram социалдык түйүндөр аркылуу да иш жүргүзүлөт. Баткенде бүгүн 15 июлдан тарта коомдук тамактануучу жайлар жабылат. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Маалыматка караганда бүгүндөн тарта Баткендеги район шаар аралык коомдук транспорттун каттоосуна да убактылуу тыюу салынды. 15 июлдан эпидемиологиялык абал турукташканга чейин аймактагы ашкана, кафе, ресторан, балмуздак сатуучу жайлар убактылуу жабылат. Ошондой эле аймактар аралык коомдук транспорт да иштебейт деп айтылат билдирмеде. Район шаар башчыларына карантин киргизүү сунушталган. Ошондой эле санитардык карантиндик посттогуларга жеке такси кызматтарын облус аймагынан чыгарбоо тапшырмасы берилген айтылды. Талапты аткарбаган айдоочулар тийиштүү жазасын алат. Борбор калада мыйзамсыз дары сатууга шектелип 31 жаштагы адам кармалды. Бул тууралуу милициянын кайгылуу кызматы билдирди. Ага ылайык 13 июлда Бишкек шаардык ички иштер башкармалынын 102 кызматына Ахунбаев, Чапаев көчөлөрүнүн кесилишинде алданып калган жаран чалган. Айтылган дареке ошол замат кайгылуучулар барган жыйынтыгында ББ аттуу адамга болжол менен баасы 2000 сомдук дарыны белгисиз киши 6000 сомго сатып алдап кеткени маалым болду. Ыкчам аракеттердин натыйжасында милиция кызматкерлери 31 жаштагы кишини кармашкан. Ал Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмүнө өткөрүлүп берилген деп айтылат маалыматта. Аталган факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынганы кошумчаланды. Бишкекте Audi үлгүсүндөгү автоунаан айдоочусу тартип коргоо кызматкерин сүзүп кеткенин милициянын кайгылуу кызматы билдирди. Кырсык 14 июлда саат 19:30 Горький Белорусская көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. 29 жаштагы жигит Горький көчөсү менен күнбатыш тарапты көздөй бара жатып, Белорусская көчөсүнө жетпей жөө жүргүнчүлөр өтчү чийинден милициянын кайгылуу кызматынын өкүлүн сүзүп алган деп айтылат маалыматта. Милиция кызматкеринин ооруканага жеткирилгени кошумчаланды. Ал эми айдоочу канында алкоголь бар жогун аныктоо үчүн наркология бөлүмүнө жөнөтүлгөн. Өзбекстандын чек ара комитети 13 июлда Россиянын Самара жана Оренбург облустарынан өзбекстандык жарандарды чыгарып кетерин кабарлады. Алардын көбү коронавирус эпидемиясына байланыштуу орус-казак чек арасынан өтө албай калган эмгек мигранттары. Маалыматка караганда Өзбекстан темир жолдору аларды алып кетүү үчүн Россияга 3 жолу каттам жасайт. 14 июлда Өзбекстандын Казандагы консулдугу Оренбург жана Самара облустардагы мигранттар атайын поезддер менен үйлөрүнө кайтарын Коммерсант катастыктады. Өлкө бийлиги бул үчүн Россия жана Казакстан менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Самара жана Оренбург облустарында өзбекстандык 2000ден ашуун мигрант ара жолдо калды. Алар 2 аптадан ашуун убакыттан бери талаа лагерлеринде жашап жатышат. Ал жерлерде шарт жок. Мигранттардын акчасы түгөнүүдө. Өзбекстан май айынын аягында Самара облусунан 1200 жаранын чыгарып кеткен.
Баткен облусуна 20 кычкылды концентраторы берилди. Бул туралуу өкмөттүн Баткен облусуна өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, өкмөт тарабынан облустун саламаттык сактоо мекемелерине 20 кычкылды концентраторы берилген. Бул аппараттар облустун район шаарларына муктаждыкка жараша бөлүнүп берилди. Буга чейин облуста 42 өпкөнү жасалма дем алдыруучу аппарат, 134 кычкылды концентраторы бар болгон. Мындан сырткары күн сайын коомчулук тарабынан кычкылды концентраторун алып берген жарандардын катары да көбөйүүдө. Өлкө аймагындагы ооруканалар коронавируска каршы күрөшүү үчүн бир катар тендер жарыялашты. Бул тууралуу маалымат мамлекеттик сатып алуулар порталына чыкты. Ага ылайык, Ош аймактык аралык бириктирилген клиникалык ооруканасы 7,811,200 сомго эндоскопия жана эндохирургия үчүн аппаратура, 9,000,000 рентген, 3,000,000 операциялык стол алат. Нарын райондук үй-бүлөлүк медицина борбору 11,446,000 дары-дармек жеке коргонуучу каражаттарга буйрутма берүүдө. Жалал Абад облустук үй-бүлөлүк медицина борбору 2,136,852 сомго коргоо каражаттарын ала турган болсо, Мокат аймактык ооруканасы 7,373,537 сомго дары реактив сатып алуу ниетин билдирген.